Assalamu alaikum hurmatlı mekendeşler, tuğandar. Bugün altın bası serialdı, dağı canı seriası çıkart. Tezde çıkart, inşallah. Dostlar, ayabay köp adamdı komentari asman dağı. Bir yol tartıp kaltırıp koyun dedim. Bugün şakeklerdi basını bileriz dostlar. Şundan da sarı şakeklerdi. Брендовый желтый золотаны басы на сегодняшний день дейт. Достар, сіздер видеоға алдында лайк кнопканы тапа-тап аявай, ешкіміміз аявай басы өт кетерлік туғандар. Видеоны группаларға, мына көбінше аял кіштер көреді, шу подружкаға, ошанда өзіңерді группаларыңарға тарқатып қойыңыздар туғандар, сұраныш сіздерді. Каналға қатталып қойсаңыздар, каналға қатталып қойсаңыздар, мен каналымда шу алтын басы деген сериалды, о, 5 сериясы бар. Балалар қалтырып қойғанмын. Ошол плейлистке кіріп, каналымда алтын басы деген плейлист көрсеңдер, ошол жерде арқандай мына комплект, цепочка, билерик жалаң тартып қалтырып қойғанмын туғандар. Кегеле бұл серияда шакектерді балаларын білеміз. Жолтай золота қандай шакектер келді? Жаңа келген модельдері бар екен бұның ішінде. Ошол модельдерін де қалтырып кетем. Сіздерге чай кофе даярдап, шашпай ушул видеоду мазза кылып көргүлө туугандар. Мазза видеоду мен баштадым. Ассалому алейкум. Розажа кандайсыз? Иштериңиз болуп атабы, шүгүрү. Бая группабыз иштеп атат, а? WhatsApp'ta группабыз бар. Ошо жерге катталып коёсуңар. Колдон келгенче видео коёт Розажам да. Көбүнчө эми мына магазинде сатылат да. О, кол бошобой. Тура жагынан түшүнгүлө, мен номерин калтырып коётам. Номери бар. Бүгүн алып алса, эртең алат да, чалсаңар. Ба звонок көптүгүндөн да телефонумду албай атам Даняр ошондо айтып кой деди. Розаже көргөзүм кандай шакектериңиз бар бүгүн биз серияда? Кандай шакектерди көрөбүз? Ше красатта жолтый золото келиптир бүгүн сизге көп. Ушу жолтый золото боюнча келин жаңы маалыматтар берип калтырып коюм биз подписчиктерге. Аха. Карасыны, ак ташыны көргөзүп. Аха. Жаңы модель экен да? Эмне деп коебуз бул? Импульсу. Жүрөктө импульсу. А, о, ошондо импульс да типа. Мына импульс шакек бар экен. Бул ак ташы менен кара таш. Бул 585. 85. Граммын көрөбүз азыр. Сонун шакек экен, необычный. Коронка да ошо эткен. Коронага да окшош. Ооба. Мага импульс дейм, да? Ошондо 14800 болуп калат. Граммы канча болду? 335 болду. 335 басы 14800 сом достор, мошул жаңылыктан баштайлык. Бул ак ташы. Ак ташы. Эми кара ташыны көрөбүз. Кара ташы эми ушундай эле болуп калат. Граммы? Кичине жеңилирок экен. 328. 328. 14500. 14500 сом мына достор. Биринчи эки жаңылыктан баштадым мына. Көрдүңөрү? Сонун экен. Так, дагы кандай анан? Ушундай объёмный шакектер келди. Жолтый золото, ушулар бардыгы мынакей жаңы. Мындай бесконечности менен мынакей үчөсүнө тең таап алдым азыр. Вау, мына бесконечность вообще сонун экен. Мына үстүдөгү бая бизде өтө популярный шакек бар эле сизде тарткан. Кызыл алтын, не, о, берки. Ооба, ошо ошош экен, түшүнүңүз да кайсы кандай эле атайбы? Мына мына мына. Мынакей. Мына, мынабы да? Ооба, мына жолтой. Ооба, ооба, жолтой. Бул чоңураак болчу. А бул кичинекей уже компактный дейм уже. Акчасы да арзан. Акчасы да анча кымбат эмес. Келин бир четтен билебиз балдарын азыр. Ошол мына бесконечность. Мало грамм экен. Ха, грамм канча экен? 273 экен. 273. 12000 болуп калды. Ба, машалла, 12000 сом. Арзан. Сом. Мына ба кичине кыздарга болду болду. Там той-пой. Жаш келиндер. Вообще сонун шикарный. Бас канча дедик? Рубльга айтып кетейин. 12000 12000 сомов, а? Сомов, так. Жо, долларга айтыйын. Долларга. 88 сейчас доллар. 88. 88'ден болуп атат доллар бүгүн. Канча экен? Экспертке беребиз азыр доллар санай турган. 12000 долларга канча айтып туруңуз сиз калькуляторду карап, а сизге берип калькуляторду берем. Эсептегени бар. Аякта долларды аяктан сурап турабыз. Так, 12000 канча болот экен долларга? Долларга 136. 136 доллар. Бая биринчи көргөзгөн достор, бая мына кан бесконечность. Мынакей. Мына мынаныңыз достор 130 доллар болот экен да, 130 канча? А мынаныңыз
20700 болуп калат экен. Мына сол жакта. Ооба. Канча грамм? 480 экен. 480. Мисалы үчүн мыналарыбыз 27 235 доллар. Мыналар канчадан болот? 26-27 миңден баштап 29 миңге чейин болуп калат да. Мынабы 21 миң примерно. 20700 болуп калды. Мала грамм. Машалла. 20 000 сомга чейин экен да бул, мына. 20 000, 21 000. Анан мынасы келет. Так, бул экинчиси. Со, жакырактан көргөзүм мында. Новинкаларды жакындан көргөзүп коюшубуз керек. Сонун, бунда мала грамм? Көрөк грамм. Бир да экен азыркы менен грамм. 20700 сом дей, машалла. Бул дагы 270 доллар болот ал. 270 канча эм деди? 20700. 235. 235 доллар экен достор. Сонун. Так. Анан мындай шакегибиз келди. Ошолар аябай жаңы чыкты. Мындай. Көп шакекте бир кылып табап алган окшойт мынакей. Өзү бир шакеге көз тең. Так, токтоң, кармайын да мен фокусту. Ух. Вау. Өзү бирдей деген экен ошо. Бир шакеге көз тең. Мынадагы бир, мынадагы бир. Шундай. Цепочка аралары менен бул вообще чоң көрүнүп экен. Плетение менен. Оо, ар кандай плетение. Мына вообще Dolce & Gabbana кошуп эткен мына анысы. Д. Канча сомдон ошо биринчи Dolce & Gabbana'дан баштан? Так, жеңилген грамм. Жеңилген? 388 экен. Оо, жакшы. 16700 экен. 16700 сом, мына сонун, а? Жок, сомун көрүнөт. Немесе объёмный, богатый. Aha. 189 доллар достор, арзанына. 200 доллардан барып айткан. Оо, бунумуз бул плетениясы вообще необычный экен Беркиге караганда. Вот. Беркиге жазуу плетения кылынган болсо, бул жазуусу жок, жөн эле. Нежный. Нежный, оо. Классика окшойт. Канча грамм бул? Бул бирок оорураак экен. Оорураак. 520 экен. 22,5 000. 22,5 000 сом, а? Мына достор, 22,5 000 сомго долларын айтат. 255 долларга достор, шундай вообще красота есть. Богатый. Так, отлично. Эми? Так, дагы мындай шакектерибиз келди. Азыр үчөсүн тең так көрсөң окшоштор. Баларын жалаң калтырып кеттим. Сиздер комментария достор, лайк басып комментария жазсаңар, мен алтын басын тартпай коем чи уже. Ошолар бардыгы жанып. Эл көрөсү жазбаса. Так. Ух ты. Мындай пирамида сыяктуу необычный. Но пирамида сыяктуу дагы бул үстү дагы необычный экен да бул жагы. Ошол пирамидадан башта эле канча грамм экен ооба. Так 6,64 экен. 28500 болуп калат. 28500. 6,64 грамм, а? Ооба, грамм оорураак экен. Угу. Грамм анын эмесине жараша, акчасына жараша. Литый на тюе. Красота экен, вообще широкий экен. Өтө мышык жакшы. Так, жакшы. Так, беркинеси. Анан дагы мынабы необычный тривундай 3 шарик. Бул дагы оорураак экен, 5,71. 5,71 грамм дейм ушул кичинекей шакек. Вау. 24500 болуп калды. 24500 сом достор. Бул 24500 сом экен. Сонунда. Ошо так жакшы экен. Необычный. Да. Так, и үчүнчүсү бул. Мындай эки жагынан келген. Ага. Грамм нормалдык экен. 4,02 экен. 4,02 грамм. 17,5 000. 17,5 000 арзанак дегендегидик, э? 4,02 грамм достор. Так, мына фокусту кандай алайын да мындай. Вау. Сонунда комментарий жазып коюңуздар, кандай болот атыйга. Бул эмне ушулар новинка. Анан дагы бабочкалар келди бизге, новинкалар. Аа, бабочка окшоштору. Бабочка шакектер. Бабочка модель. Бабочка модель жайында жакшы көрөт табышта. Аа, мынакей. Летний вариант. Көргөзүңүз. Ух ты, вообще красота. Достор, мына шакектерди көрүп атасыңарбы? Необычный эксклюзив Роза жерде эле бар да бул. Азыр таба албайсыңар. Граммы ар кандай бул жерде. Сиз атайын тактыңыз, азыр эң кичинекейден көргөзүңүз. Кичинесинен тартабыз. Эң кичинекейден тартабыз. Жеңирак да. Так, 3,06 экен. 3,06 грамм. 13,5 000. 13,5 000 сомму ушул?
Ne dostlar 13 yarım minge şuday sonun babışka şakik var eken. Tak yakşı. Ha, mınanısı içine orlak. Bu 405 iken. Hı hı. 17 yarım minge. 17 yarım minge son. Ha, ikos bir de. Bir de o. Ha, 17. Razmerin ayırması. Ha, razmer day. 17 yarım minge dostlar kalasınlar. Mınanday çoğun babış kalasınlar. Tak nohanı kameranın dağı cakına. Hukuk üzerinde sizlere. Futtak. Sonun. Так. Анан дагы кандайыңыз кызым? Кызларыбыз мындай келди. Жаш кыздарыбыз өтө жакшы көрүп алышат. Аха. Дагы бая эмне дедиңиз? Касым? А, импульс. Импульс. О, о, жүрөктө импульс. Ва. Бул жеңил болсо керек. Канча керек? 10 миңге чейин чыгабы ким басы? Азыр. 1.62 экен. 7000. Ба. Ha, dostlar student kızlar aman solat kene. Dostlar. Ova yaşlar. Ek stipendiyelerde toplasan var şunda iyi şakik veretken dostlar. Sonun. Çevirhanada işte gender 8'te göynük tiksen veretken. Arzan şakik ne? Akça karmayım degen en cakşı dolar karmayı, som karmayı, altın karmayı lan ne? Altın da bas şüphe et hiç. Anan nalar bardağı malagram şakikler mi dayı? Delika. Дайым таап жүргөнү деп сурагандарга. Мм. Сурагын таап көрсөң. Так. Аке мыналар келди. Ва, неделькаларды түрү келип тур да башка жаңы. Мына достор, неделька. Неделька дегенди билесиңер, шакектерди. Ошону жаңы модельдер келип тур. Скромный классика бая той тойго бергени эм жакшы да булар подаркага да баалар кымбат эмес азыр көргөзөбүз карап тургула бул баалар арзан болот но чоңураак э бесконечностьти эсептеп берип атам ал бул чоңураак болот достор буларынан көргүлө мына бесконечность чоң эмес экен нормальный анча чоң эмеспи а жок эй нормальный экен 10000 болот азыр где то 9300 болуп айттым го 10000ге барып айтканына 9300 сом достор 113 mi? 110 dolar bula dolar hesaplaganda. Tak. Tak. Ana mınanısı 1.76 eken. Ba, вообще жеңил экен бул. 1.76. 7700 болду. 7700. Бүгүнкү серияда арзан шакекти баасы деп жазам. Неме? Арзан шакекти. Ооба, арзан жооп. Ана мына эми өзүнчө сонун мынабы. Мындай. Авальный келген таштар менен. Ага, 3 та полоскасы бар экен. 4 полоскасы бар экен. Бул 2.70 экен. 2.70. Бул 10го өтүп калат экен анда. 11700 болот. Ооба, 11700 сом, достор. Бул кичине кымбатыраак, бирок богатыйраак. Алтыны жакшы иштелген экен, нык алтын экен. А, бунукубу? Ооба. Билинип турат, эң колдо кармагаңызда мынын. Ооба, жакшыраак экен да. Мыналар ам ошондой 7-7.5000 болуп калат. Колуңузда килер 7-7 арзандары ушул. 8000ге. Азыр сизде эң арзаны ушул 7000 болду ал. Ооба. Мына сары шакекти арзанын алам десе 7000ге келер. 7-8000ге алса болот да. 90 доллар, друзья, 90 долларов начинается золотое кольцо. От 92, от 93 долларов. 93 доллардан, достор, шакек алса болот, бул кайсы жерде көргөнсүңөр? Арзан мындай. 100 долларга да барбай. Сүйлөп сүйлөп алайын да мен да. Кел. Так, ух ты, мынонуңуз мага вообще жакты. Кандай, эмне дейт эле мынону? Мынабы? Оо, батсири орто колуңузда. Версачи. Версачи да, вообще дерзкий экен. Ооба, илешпейт да, ошонусу жакшы. Эмне ар кимге такса болот. Версачи деби? Ооба. Сонунда. Канча грамм болот бул? Мындай тартчу грамм. Мындай кылып бар, көргөзөйүн да. Так. 4.04 экен. Анча кымбат эмес. 4.04 ооба, бас. 17.5. 17.5000 сом достор мына. Так, сиздерге жакыраак кылып беришим керек, а? Обязательно. Жакыраактан бир сыйра. Эй, көрөсөңөр. Ух ты, 17.5000 сом сонун экен баасы да. Так, мынонуңуз ал беркиңиз жеңил болсо керек. Жа, бул эмес. Так, бул оорураак. Бул оорураак. Бирок бул дагы нык алтын. Алтыны жакшы. Мына камерага көрүнүп атат, бирок чи мына нык, нык жалтырап көрүнүп атат. Ооба. 5 граммдан ашык, 20дан өйдө болуп калат. 20дан өйдө болот экен. 5 граммдан ашык. 22000 болуп калат экен. 22000 сом. Мына достор, 22000 сом. Мынабы анан. Мындай азыркы модульда. Точно атын эмне дейт билбейм. X Даниар деп атып коюп коебуз. X экен. Мына X Даниарды шакеге достор.
2 Danyar'dan şakek kançasın olurken arzan olsa gerek. Danyar arzan. 14 min bu falan. 14 min son. Sonun ne dostur? X şakek tağam desen her. Rızıcı'dan çalıp nömerini alınsınlar olup geldi. Video çok tartıldı mı? Çok boşum yazıp koyunuzlar. Bu komentariye çok tartıldı. Aramdan ikinci başkacası geldi. Kesin. Murunku seriyadan nandaylar gelici bolcu. Ooo. Азырмын. Э бунуңуз жаман адам жакшы көрөт экен, бул неделька. Кичине башкачасы ошо. Буям неделька. Так. А буям 5-6 штук экен достор. 6 штук жеңирак болсо керек, а деп. 6 штук. Жеңирак жаат. 5 грамм экен. А, жакшы. 5.03 болуп атат. 21600 экен. 21600 сом. На сонун достор. 21600 сомго калсаңар шундай ишакет да алсаңар болот экен. Азыр мына сезон келип атты, өзү шакек сезону башталды. Достор, ошо үлгүп калгыла. Бул Розажанын товары билесиңер, келсе бир жумада бүтүп кетет, тир сатылып. Данияр видео чыгарат, товар бүтөт. Достор, бул азыр легкий видео кылып бердик. Легкий видео. Бул мына 3-4 күндүн ичинде товар келиш керек бул адамга. Мен ошону жалаң чоң видео кылып тартып кетем. Азыр шакек баасыны сиздерге калтырып койдум. Сиздер комментарийге бемол жазгыла. Кандай алтындарды бааларын көргүңөр келип жатат? Кандай алтын тартыш керек? Кандай алтын тауып бериш керек? Ошону да жазсаңар. Роза эжем да комментарий угуп турат. Баягы адамдын спросуна карап эмне сурап атат, ошону алып келишти аракетин кылып атат. Оптумга келип атканда. Достор, иштериңерге ийгилик. Видеом жаккан деген ойдомун. Лайк басып, комментарий жазып, бул видеону группа, мындай туугандарга жөнөтүп койгула. Мындай алтынды бааларын көрүп, секин аракетти башташсын. Алтын алам дегендер, албайм дегендер да алып, акчаңарды алтынга.